Давай, сынбагыла. Баары жакшы болот. Кудай кааласа. Макул, макул, жакшы. Мен эмелеримди, кийим кечелеримди берип койгула, э? Кандай? Тиги семьяга айтпадым. Жакшыраак карашып кой. Макул, жаным. Бүгүн эртең менен саат 10до Жеңиш Молдокматовду Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматына суракка чакырылган. Түшкө чейин бир сурак өттү, анан түштөн кийин келип дагы бир сурак өттү. Анан азыр сурак бүттү. Сурак бүткөндөн кийин Жеңиш Молдокматовго Кыргыз Республикасынын 245-беренеси менен айып коюлуп, анан Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук кызматын басып алууга кылган аракет кылган деп, ошонун негизинде 98- Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 98-беренесинде азыр камакка алып, Бишкектин ИВСине алып кетти.